Yandex туралуу депчи. Сиз ушул биздин Кыргызстандын мамлекетиндеги акча таап аткан чет элдик компания налог төлөгөндүгү тууралуу кандай көз карашыңыз? Баягыда сиз бул маселени палатадан көтөрдүңүз. Биз уже иш алып бардык. Бул маселе боюнча мен мындай божомол айтып кетейин. Биз Yandex компаниясы менен сүйлөшүү жүргүздүк. Алар макулдугун билдирди. Алар өзүнүн жанагы мобилдик тиркемесине жана айдоочулар такси айдап аткан. Алар деген ошондой талапты киргизет. Мисалы, патенти жок болсо, анда деген алар чектөө коёт. Ал деген жана адам ташый албай калат да. Анан бирок Yandex такси ошо компаниясы мындай талап коюшту. Биз даярбыз. Жакын арада бул талапты киргизебиз. Ошол эле учурда бүт ушул такси компанияларга ошондой талапты бир кылып берсеңер деп айтты. Кече биз эми бул багыт Акылбек Үсөнбековдун эмеси компетенциясына кирет. Акиши менен да сүйлөштүм, азыр ошондой чечимди чыгарабыз. Бардыгына бирок Yandex такси менен биз сүйлөштүк, сүйлөшү жүргүзүп, алар макулдугун билдирди. Алар даярбыз деп айтышты. Ошондо биздин жанагыл ошол айдоочулар такси айдагандар, алар ошол жерге жанагындай электрондук патент деген бар салык кызматында. Ал жок болсо, салык төлөнбөсө, анда адам ташый албай болот. Ошондой норманы киргизип атабыз. Алкыш айтса болот экен, баягы убагында реакция кылып, баягы иш алып баргандыгыңыздар тууралуучу. Эң туура кыласыздар да, бул миллиондогу акча таап атат да, миллиондор таап атат да, биздин жарандардын эсебиненчи, Кыргызстандын территориясындачы, анан чет элдик компания приложение менен эле акча төлөп жүргөнү бул мындай мамлекетке налог төлөнүш керек да, салык төлөнүш керек. Ошол эле учурда биздин ата мекендик такси кызматкерлерин, такси компанияларын кысып койгон да буларчы.